Ассалому алейкум, достор, кандайсыздар? Бүгүн мен сиздерге ХБКда жайгашкан мына ушундай төрт этаждуу общежитиядан сатыла турган бир комната жөнүндө информация бермекчимин. Дареги мен турган жер ХБК болуп калат. Ориентирди ХБКдагы мынау детский областной больницага алсаңыздар болот. Бул жак болсо Салиева көчөсү. Салиева көчөсүнүн боюнда, детский областной больницанын тушунда ушул төрт этаждуу общежитияны көрө аласыздар. Могул жакта эле, кечээ жакында эле асфальт болду. Сатылуучу комнатабыз төртүнчү этажда. Чыгып барыңыздар. Достор, сатылуучу комнатага да келип калдым. Төртүнчү этажга чыгасыздар. Бул чыкканыңыздарда секция болуп калат. Секцияда төрт комната. Мына ушул төрт комнатанын бирөөсү сатыкка чыгып аткан учуру. Анан бул жакта төрт комнатанын өзүнүн ажатканасы болот. Мына биринчи эшик, нары жагы душ, экинчи эшикчи, ортодо раковина бар, кол бет чайкаганы. Эми жүрүңүздөр, сатылуучу комнатаны кирип көргөзүп берейин. Так, достор, сатылуучу комнатага да келип калдым. Келүү жолун түшүндүргөнчө, мына караңыздар, төртүнчү этажда жайгашкан, 22 квадрат метр, техпаспорту бар, документтери баары жайында. Бул жак ошо негизги кирүүчү эшик комнатагачы. 22 квадрат метр, отопление центральный, баардыгы центральный. Мына отоплениябыз ысык болуп турат. Буюм тайымдар калат, эч кандай көргөзмөгө эмес. Диван, столдор, мындай шкафтарды калтырат сиздерге. Жакшы, мына жагы кладовка экен, баягы бут кийим нарак берактарды коюп койгон. Жакшы, 22 квадрат метр, чоң. Лайктан басыңыздар, аянбаңыздар. Тууган урук, дос жар, группа, бүт баардык тарапка ушул видеонун ссылкасын жөнөтүп коюңуздар, алар дагы кирип көрүшсүн. Үй издегендер көп. Мына. Достор, көрдүңүздөрбү? Болду окшойт менимче. Баасы 1 850 000, анан кеми бар. Ээсинин номерин экранга жазып койдум, өзү менен сүйлөшөсүздөр. Ийгилик каалайм, колдон чыгарбай аракетти кылып алып коюңуздар. Көрдүңүздөрбү?